Жакынадыле Индия элинин кыздары дүйнөнүн эң сулуу кыздары деген наамга татыктуу болушту. Көздөрү капкара, чоң, кирпиктери узун келген перилер чыныгы жашоодо да сулуу келишет. Эскерте кетсек, дүйнөнүн сулуусу конкурсунда индиялыктар 6 жолу биринчиликти алышкан. Көрсө, перилердин сыры бул куркума өсүмдүгүндө экен. Бетке сүйкөгөндө бет жылмакай болуп, терини калыбына келтирет. Жаңы Зеландияда жайгашкан Отакс окуу жайынын дарыгерлери спирт ичимдиктери адам баласын рак оорусуна алып келет деп далилдешкен. Көбүшкөн адамга жаман оору көбүнчө ооз көңдөйүндө, боорунда, сүт бездеринде, ашказанында пайда болот. Мындай көрүнүш бир гана көп ичкен адамдарда пайда болбостон, аз ичкен адам арасында да пайда болуу мүмкүнчүлүгү бар экенин айтышкан. Дүйнө жүзүнө белгилүү болгон кызыктуу мелодрамаларды жараткан режиссер Гэри Маршалл 82 жашында көз жумду. Ужас жанрындагы тасмаларды тартып, элди коркутуу оңой, ал эми күлдүрүү оор деп билдирген режиссердун эмгектери көпчүлүктүн купулуна толгон. «Чего хотят женщины? Как стать принцессой?» «День святого Валентина» ал эми Джулия Робертс менен Ричард Гир тартылган красотка тасмасы Оскар сыйлыгынын номинанты болуп, мыкты актриса деп Джулия Робертс табылган.